какая ситуация у нас в Кыргызстане? Можно ли это сказать, что у нас уже... Мы работаем в прямом эфире. Саламатсыздарбы урматтуу телекөрүүчүлөр, ток-шоу кыйын өз ишин улантат. Берүүнү мен Кайыргүл Урумканова алып барам. Говорит ТВ маалымат агенттиги кыйын долбоорунун алкагында Ош шаарында убактылуу студия ачып, ушул жерге Ош, Жалал Абад, Баткен региондордон кыйын адис айымдарды чакырып, ушу актуалдуу темалар боюнча дискуссия өткөрүп жатат. Бул ирет биз элеттен башталган бизнес деген теманы талкуулайбыз. Биз менен Оксана Байматова, Кыргыз Ата айылдык кеңешинин депутаты, Ноокат району, өзү мугалим кесип боюнча. Айзада Нурпазыл кызы, Өзгөн районунун Ири Суу айылдык кеңешинин депутаты. Жана ошондой эле Ранахан Мадимарова, Кадамжай району Орозбеков айылдык кеңешинин депутаты. Саламатсыздарбы? Ушунча сонун жаш биздин муундарыбыз деп айтсак болот. Депутат болуп отурасыңыздар, силерге чоң ыраазычылык, ушу лидерлик сабатыңарды көрсөтүп, чоң долбоорлорду ишке ашырып келе жатасыздар. Анан ошондой эле биздин бүгүнкү алган тема бул бизнес. Бизнес деген бул ишкердилик, ишкер айымдар барбы, жана ошо силердин региондордо кандай иштер жасалып жатат, жана ошондой эле региондордон элеттен негизи байыса болобу, мындай борборлорго чыкпай эле, бирок ошол эле жерде айылды өнүктүрсө болобу деген темадагы талкууну жүргүзсөк. Анда кимден баштасак? Сизден баштайлы. Ушул аябай сиз активдүү биздин катышуучусуз. Негизи бизнести мындай айылдык бизнес деп айтсак болобу? Айылдык бизнес бул реалдуубу? Ооба, айылдык бизнес бул реалдуу. Мен онлайн бизнесте Фаберликте иштеп келем. Бул онлайн бизнес эркиндик, мугалим болуп иштегенимен тышкары дагы бул Фаберликти нолдон баштап иштеп алып кеткенмин. Азыркы убакта директор статусунда, жабык статусундагы директормун. Өзүм окшогон мугалимдерди айылда үйдө отурган үй кожойкелерине өз бизнесимди үйрөтүп келем. Силер үчүн кандай бул реалдуу бизнес ачкан жана ошо айылда калып өзүнүн ишмердүүлүгүн алып барган? Ооба, албетте. Айылдан эле азыр техниканын заманы болгон үчүн офлайн ачкан бизнести деле онлайн сатуу жүргүзсө болот. Азыр аябай социальный түйүндөр активдүү жүрүп жатат. Мында ошол эле өзү жасаган үйдө эле жасаган пельмен деп коебуз, полуфабрикаттарды жасап, ошол эле онлайн түрүндө бир айылдан кийинки айылга жеткирүү берүү кызматтары аркылуу өзүнүн Instagram, TikTok баракчалары аркылуу дагы сатуу жүргүзсө болот. Азыр айылда туруп эле бүт Кыргызстанга жада калса башка мамлекеттерге деле кайсы товары болбосун сатуу мүмкүнчүлүктөрү азыр бар. Айылдан эле бизнес жүргүзсө болот. Мисалы кандай? Мисалы сиздин айылыңызда кандай иш алып мисалы мен буга чейин банк кызматкерде болуп да иштейм да, эми кредиттик бөлүмдө иштейм. Мен көбүнчө ошол бизнести баштоого акча каржылап берем. Микрокредиттик. Ошондо көбүнчө алышат бизнес баштоо үчүн. Эмнеге алышат эң көп? Менде бир кардарым болгон, атын атабай эле коеюн. Үйдө ошо мен айткан пельмен, мантыларды өзү Жасмин деген ат менен өзүнүн бренди менен чыгарып, азыркы күндө жакшы сатуу жүргүзүп жатат. Айылга, анан Кадамжай шаарына уже бүт Кадамжай шаарындагы магазин кеңейип кетти. Ооба, кеңейип, уже Кадамжай шаарындагы бүт магазиндерден тапсак болот. Үйгө жеткирип берүү кызматын албетте кошуп койгон. Ошол Instagram аркылуу эле сатып жатат. Негизи кардарлагандар силердики ким алар? Аялдарбы же? Албетте, көбүнчө аялдар, бизге окшогон иштен бошогон аялдар алганга биз толук шартыбыз бар. Биз мисалы биз ошол каржылоо жагын биз аларга жардам берип турсак, алар бизге ошол биздин ишибизди жеңилдетип, жумушубузду жеңилдетип,
ошолорду алып жатабыз. Бүт эле иштеген, башка жумуш менен иштеген айымдар кечки тамагын эле же болбосо конок келет, чакырылбаган, кокусуна келген конокторго бүт шарттарды түзүп берип жатышат. Жакшы турбайбы айылдар? Айылда көппү кишилерде? Айылда көп. Ооба. Көбүнчөсү ушу аялдар иштетет турбайбы? Аялдар иштетет. Дагы мен өзүм айылымдан ошол Орозбеков айылдык кеңешинин депутаты болгонума байланыштуу ошол тууралуу айтып кетсем, бизде 2 ишкер айым чыкты. Бирөөсү Жусупбекова Сапаргүл эже эми жанагы USAID-тын каржылоосу менен 25 000 АКШ долларын каржылап алып, бүгүнкү күндө 3 жыл болуп калды, иштеп жатат. Малина биздин айылда малина эң көп өсүрүлгөндүктөн малинанын согун жана варенье деп коет, кыям. Вареньесин эмеге салып, бөтөлкөлөргө салып, кадимкидей уже өзүнүн экспорт Raspberry Juice деп өзүнүн бренди менен чыгарып жатышат. Кадам жайда Орозбеков айылында. Менин айыл өкмөтүндө. Айылдан анан башка жака экспорттоп. Ооба, уже башка жак чет мамлекеттерге чыгып атат. Чет мамлекеттерге уже кетип атат. Аны сонун болгон турат энди. Чын эле аябай жакшы мисалдарды келтирип атасыңар. Силерде да кандай жумушсуздуктан улам көп айымдарбы же биздин мырзалар да иштетеби? Бизде мен бул эженин сөзүн дагы бышыктап кетким келип жатат. Азыр ушул эженин сүйлөгөнүн угуп отуруп, мен мындай баягы ааламга жол айылдан башталат дегендей, ушу бизнеске болгон жол дагы ушу эң алыскы аймактарда жайгашкан элет жеринен башталат деп айткым келет да. Анан мен өзүм Өзгөн районуна караштуу Ири Суу айыл өкмөтүнөн келгенимде биздин өзүбүздүн жергиликтүү жашоочуларыбыздын арасында кеңири таралган ушул азыр бизнеске аралашып жаткандары бул бизде көбүнчө эле мал чарбачылык. Анткени бул ушу Ири Суу айыл аймагында ушу жери топурагы борпон келеткен аябай чөбү бир эле ушу Өзгөн районунан эмес, башка Баткен, анан сырткары Жалал Абад региондорго алып кетип жатышат да. Жана күз мезгили келгенде чөбөрөктөн кийин ошо чөптөрүн башка жактардагы суроталап аябай көп экен. Мен ошону баамдадым. Андан сырткары бизде мына мал чарбачылык, андан сырткары жана кол өнөрчүлүк, мындай тигүүчүлүк, дагы эже айткандай жана полуфабрикат, деги эле ушу айылда мындай идеяларга бай адамдар аябай көп экен да. Анан мен бул бизнеске аралашып өзүм бала чагыман эле жүрөм. Биз ушу соода сатык, соодада анан мен өзүм тоок фермасы эми кичине эле ушу айылдын деңгээлинде эле өстүрүп жүрдүм эле. Азыр эми тилекке каршы азыр убактылуу токтотуп турдук, бирок дагы улантабыз келечекте. Андан тышкары мына 2024 биз мына Арис программасында окуп калдык. Ошо Арис программасында ушу жергиликтүү ушу элеттеги бизнеске ушу адамдарды жана эже айткандай финансылык сабаттуулукка, аны акчаны кандай туура пайдаланыш керек, бизнес планды кандай жазыш керек, долбоор кандай болуш керек, кайра гранттарды кайдан издеш керек деген суроолорго биз анткени айыл жергесиндеги биз жөнөкөй карапайым элге бул бүдөмүк да, каяктан алам, каражатты кайдан алам деген эмелерге, суроолорго биз ушу Арис программасында окуп жатып көптөгөн билимге ээ болдук десем болот да. Анан ошол жерде мен көптөгөн ушу бизнес тармагына жаңы аралашып жаткан, аны өнүктүрүп жаткан, ошого аралашып жаткан адамдар менен таанышып, айылда деле аябай сонун бизнестерди баштаса болот экен деген тыянакка келдик. Анан биз ушу Арис программасын окуп бүткөндө бизди ушул чакан ишканаларга алып барып бизди жеринен тааныштырды да. Көрсө бизде айылда бир эле баягы биз шаарда болсо айыл дегенде эле биринчи кезекте эле мал чарба, анан сүт азыктар келет да, эми биринчи кезекте элечи. Бирок андан тышкары деле бизде тигүүчү цех бар экен. Эже айткандай кулпунай, малиналарды, бүлдүркөндөрдү өстүргөн күнөс калалар бар экен. Андан тышкары туризм бар экен да. Биз ушу Жаңакты айылына барганда ал жерде Докторбай ата деп ушу туризмге кыргыз үйлөрдү тигип, ал жерде селкинчеги бар, аябай сонун шарттары менен ушундай туризм тармагына ошол жерге бир эле
туристтер тартып калсаң ал жердин өзгөчөлүгүн баса белгилеп аты эле айтып тургандай Жаңакты деген айылда ал жерде Силердин айылыңар биздин айыл Кыргызстан айыл биздин кошуна айыл ал жерде ошо жаңактар аябай көп өсөт да токойлор бар экен анан мен ошону карап отуруп менде дагы бир жаңы идея пайда болду да эмне үчүн айылдагы адамдар ошо жаңакты алып эле жана күз мезгилинде жыйындап базарга алып келип эле даяр сырье кылып эле өткөзүп тапшырып беришет экен аны мындай дүң баада эле сатып коюшат экен да ошону бизге болсо жаңы идеяны дагы ошол жерден кайра пайда болду да эмне үчүн биз бирөөгө өзүбүздүн сырьебызды жөн эле берип коюшубуз керек аны өзүбүз эле мына маркетолог мындай өзүбүз эле пиар кылып же болбосо өзүбүз упаковкалап сыртын аябай сонун кооздоп туруп ошону биз баягы мисалы арзан сатпай мисалы 100 сомго сатпай аны биз ошо кооздоп реклама кылып чыгарып аны элдерге таанытсак өзүбүз эле аны дагы бир 2 эсе жок дегенде кымбат сатканга мүмкүнчүлүктөр бар экен туура анан медиа негизи сабаттуулук медиа сабаттуулук деп биз өзүбүз ошого маани беребиз бирок финансылык сабаттуулук аябай маанилүү болот атпайбы эгерде сарам жалдуу пайдаланбасаң алган кредитиң деген эртең эле түгөнүп калса анан аны беришин да бар да алышын да бериши туура да анализ жасаш керек анын бизнес идеясын бизнес проектисин өзүм карап берем карап көрөм анан толук ишенгенден кийин анализиме анан жардам берем финансылык эмнеге маани бересиз сиз ошо бизнес идеяны карап атканда сиз чечим кабыл алып атканда эмнеге маани бересиз эң биринчи ошол менин мага финансылык жардам сурап келген айым болобу ошол эменин өзүнө болгон ишенимине биринчи өзүнө болгон ишеним аны болсо мындай бетме бет сүйлөшкөндө бетме бет көз менен эле сүйлөшкөндө уже билинет байкалат ал чындап ошол бизнес баштоого каалоосу бар болсо мындай деп айтып коелу мына чындап эле өзүндө ошо жүрөгүндө каалоосу бар болсо мен албетте жардам берем анан акча жагында туура так канча сом унуна канча сом этине анан эме жасаганга жанагындай техникалар бытовой техникаларынын акчаларын карап туруп ошол может балким менден көбүрөөк акча сурап келген болсо мен анын эмесине жараша ошол ал туура эмес эсеп кылып алган болсо сумманы түшүрүп же көтөрүп ооба же көтөрүп сизге бул сумма жетпей калат же сизге бул сумма көп сиз аябай кандай чоң иш жасап аткан турбайсызбы айылда ооба кудайга шүгүр ошол канча адамга жардам бердиңер мен жалпы банк тармактында эмгектенгениме 12 жыл болуп калды именно мына кредиттик тармакта 8 жылдан бери эмгектенем жалпы кардардык базам 2000ден ашты анын көбүнчөсү эле аялдар болот аябай ушу жапжаштыр болуп аябай андай көп адамдарга жардам берип ооба жардам бергем азыр бүгүнкү күндө 600 кардарым бар анын бир 500дөй эле аял кишилер албетте ошо финансылык сабаттуулук боюнча айтып кетсек сиз кандай деп ойлойсуз биздин айылдагы айыл жергесиндегилер финансылык сабаттуулукка кабыл алганга даярбы албетте бар эле эмес анча мынчасына мен командамда 300дөн ашык айым бар ошолорго баарына финансылык сабаттуулукту үйрөтүп келем өзүңүз эле үйрөтөсүз ооба өзүм эртең менен 5те туруп командама сабак өтөм финансылык сабаттуулук сиз өзүңүздүн 9 балаңыз бар 9бу ооба 9 баланы тарбиялап анан аялдарды да тарбиялап келип турбайсызбы ооба негизи бизнесте 20% техника болот 80% психология болот да айымдардын психологиясын өнүктүрүш керек психологиясын кантип психологиясын психология бул аң сезимди деген буруш керек да мына мисалы мен келдим дейин анан отурам мен эчтеке билбейм да бирок мен акча алышым керек болуп атат да мен чын эле эң негизги максат акча табыш керек болуп атат да мен келем да мага акча керек болуп атат бирок мен эчтеке билбейм десем эмнеден мен башташым керек да билим алыш керек эң биринчи билим алыш керек бул жерде айымдар ойлошот көбүнчөчү мен акча болсо анан бизнес баштайм деп негизи акча эмес каалоо болуш керек каалоо болсо анан кичине аракет болсо анан дисциплина
кыймылдаш керек. Жоопкерчилик Жоопкерчилик, десеңиз, эң биринчи жоопкерчилик болбосо бүгүн турасың, эртең менен саат 5те сиз турганда. Сиз айтып атасызбы, канчада турасыз сиз? Бүгүн 4тө турдуңузбу? Бүгүн 4тө турдум. Уйларды, мал салды тейлеш керек, балдарды тойгузуш керек, анан оокатын башташ керек. Сиз ошону баштай турбайсызбы өзүңүздөн? Ооба. Иш күнүңүздө. Анан бирок жоопкерчилик, дисциплина деп айтабыз, анын баары деген бүгүн бар, эртең жок. Эртең жалкоолук кармап кетип атпайбы? Ооба. Ошондо эмне кылыш керек да, анан мындай өзүңдү деген мотивация кылыш үчүн. Ооба, өзүңдү өзүң камчылашың керек да. Мен командамдагылар уже мурун 7-лерде ойгонсо, азыр уже 5те ойгонуп калышты да. Мени турап Үлгүрүш керек анткени. Бардык нерсеге. Анткени аялдын артында мындай үй тиричилик бар, аны да жасаш керек. Мырзаларга тамак жасаш керек, балдарыңды тойгузуш керек, мектепке жибериш керек. Анан гана ишиңди башташ керек да. Аялдарга деген тоскоолдук көп болуп атпайбы? Аялдарга тоскоолдуктар көп. Чындыгында бизнес баштап алгандан кийин жана балдарынын тарбиясы бар, жолдошунун ою болот, талаптары бар. Мен өзүм эле сени жеткиликтүү бакмакмын, мен өзүм эле жетишмекмин деген айыл жергесинде ошондой талаптар болуп калат. Айыл жергесинде мындай билимге азыр муктаждар. Айыл жергесинде аялдар деле, ошо эркектер деле ошол азыркы бизнести өнүктүрүүгө билимге муктаж. Ошол айыл жергесинде онлайн болобу, ушундай финансылык сабаттуулукту өстүрүүчү билимдерди, курстарды ачыш керек. Ошондо бүт баары айылдан эле байып кеткенге аракет кылып калат. Айылда билимге муктаж. Анан билимди берүүчү да адамдар азыраак да. Сабаттуулукту чын эле бул талап. Финансылык сабаттуулук талап, бирок ошо билим берүүчү адамдарды да издеп калабыз да. Мындай экен да, мен өзүм карабылчу адам болгон үчүн мен ошо айтып атпаймынбы, бала чагыман эле Орусияга барып, апама базарга кошо жардам берип, анан ошо билим алып, мен өзү биринчи кесим боюнча бухгалтер, экономистмин да. Анан мен өзүмө ушундай билимдүүмүн, бухгалтер, эсепти билем, экономистмин деп жүргөм да. Анан турмушка болсо мен ошо айылга тийдим да, ошо айылга, ошо Ири суунун азыр Ири суулукмун деп айтам да, көбүнчө эле Карабылжа калып кетти десем болот. Кичим экеним Карабылжойдон калат, эми азыр болсо көбүнчө эле өзүм тааныштырганда Ири суунун атынан тааныштырып жүрбөймүнбү? Анан кийин ал жакка барып жашап калганда мен эмнени байкадым? Биз өзүбүздү билимдүү, биз аларга үйрөтөбүз, баягы финансылык сабаттуулукту үйрөтөбүз десек, аларда илгертеден эле түптөлүп калыптыр да. Аларчы биз баягы теорияны окуган менен аларда практика көп экен, айылдын адамдарындачы. Алар болсо малды кантип багып, малды кантип көбөйтүп, кайра аны сатканда туура акчаны каяка жумшаш керек, каржылоону, алардын мындай тажрыйбасын көрүп, мен кайра алардан сабаттуулукту алдым десем болот да. Айылдын адамдарынан кайра мен сабаттуулукту карадым, мындай үйрөндүм да. Анткени бир эле үй бүлөдө мал чарбаны жана ары багат экен, кайра болсо жанагы күрп деп коебуз го, үндүк, ошондой тоокту багып, кайра аларды ар биринин өзүнүн жанагы шартын түзүп, ошону карап, аны сатканда да акчасына бир максат коюп иштеткен адамдарды көрүп, мен жана биз китепте окуп жүргөн нерселер айылда практика жүзүндө ишке ашат экен деген тыянакка келдим да. Китеп окуш керек бекен? Китеп албетте окуш керек. Алар китепте окуса деле ал нерсени алар турмушта кылат экен, алар тез кабыл алат экен да. Биз баягы айтып атпаймынбы, биз жана биз ушу Арис программасы финансылык сабаттуулукка жана финансылык подушка деп коет экен. Ошолорду үйрөткөндө аябай тез үйрөндү. Анан баягы адамда канчалык кыйынчылык болгон сайын ошончолук чир алат экен да. Жанагы мындай темирди деле бир форма келтириш үчүн аябай отко кактап туруп эметкен, анан сонун форма келет го. Ошол сыңарындай эле бизде айылдын айымдары, бул эже айткандай дисциплина деп коет го, дисциплинага айылдын турмушу өзү эле салып койт экен да. Анткени эртең менен туруп эмне кылышың керек? Биринчиден уй саашың керек. Уй сааганда
үйдө болсо саат 10-до туруп сай албайт экенсиң. Сөзсүз түрдө саат 6-да турасың же 5-те турасың. Бизде мугалим, мен өзүм мектепте мугалимде болуп иштейм. Бизде мугалимдердин көпчүлүк бөлүгү аял кишилер. Аял кишилер эми айылда жашаган үчүн 90% мугалимдерде үйүндө мал кармашат да. Баардыгы биз эртең менен сабагыбыз саат 8-де башталса, 7:30 мектепте болуп калышыбыз керек же 7:45 болуп калышыбыз керек да. Ошого чейин малын дагы саап, үйүндө балдарын мектепке узатып, жолдошун дагы эмеге жумушка узатып, андан кийин өзү чыкып кийинип кайра мектепке барып, балдарга сабак бергени бул өзүнчө эле дисциплина экен. Ооба, туура. Канча гана тоскоолдук мен да ошого жетишет экен. Сыймыктана биздин айымдарга ушунча сиз айтпайсыз, чыйыр алып турабыз, анан кыйынчылык болсо деген жок, эчтеке болбойт деп туруп, эртең менен кадимкидей эле кечээ уктабасаң да, эртең менен кадимкидей туруп өзүңдүн ишиңди улантасың да. Анан ошол эле кезде каржылоо жагына келсек, банктардан тышкары дагы кандай каржылоону тапса болот айылдын шарттарында? Менин бизнесимде Анан сиз айтыңыз. Менин бизнесим Фаберлик деп жатам го. Ошол базардан алган эле продукцияны Фаберликтен алсаңыздар болот. Бул жакта 10 миңге жакын каражат бар. Бардык нерсени ошол жактан алып эле баштап кетсе болот да. Акча кетирбестен эле сунуштап, өзүң кылган нерсени бирөөлөргө сунуштап аркылуу. Кандай каржылоону каяктан дагы тапса болот? Мен депутат айым катары айтсам, түрдө азыр Кыргыз Республикасынын ПСР деп коет, аймактарды комплекстүү өстүрүү программалары бар. Ошол программалардын негизинде ийгиликтүү аймак долбоору бар экен. Ошол ийгиликтүү аймак долбоорунун негизинде ушул 2024-жылы бизде азыркы айылдык кеңеште төраган орун басар болуп отурган өзү жеке ишкер Исакова Нургүл эже ошол ийгиликтүү аймак долбоорунан жакшы долбоор жазып, биздин айылда малина, жана айтып өттүм, алма, шабдалы, бүт эле мөмө жемиштин баары өсөт да. Анан азыркы күндө аны экспортко, ошол бышып турган убакта экспортко чыгаруу кыйыныраак болуп калат дагы. Ошолорду согун чыгаруучу, ширесин чыгаруучу цех ачты. Анын каржылоосун ошол ийгиликтүү аймак долбоорунун негизинде бир эме азыр унутуп калдым атын, ошол бир эме менен коомдон 780 миң каржылоо алды. Өзүнүн 300 миң сом өзүк салымын салып, бүгүнкү күндө ошол цехти ачып койду. 2024-жылы иштеп атат. Эми ишке эмелер келди, жанагы оборудование башкалар келди. Эми буюрса быйылкы түшүмдү өздөрү сок чыгара башташат. Мамлекеттен каржылоо күтсө болобу? Мамлекеттен болот, албетте болот. Мамлекеттен кандай каржылоо күтсө болот? Толук түрдө каржылоо мамлекетке азырынча азыраак. Өзүңүздө калуу болсо өзүңүздүн өзүк салымында болуш керек да. Может, баягы демөөрчүлөр болот. Биздин айылга ушул эме керек. Алмаларды кээде алып барып төккөнгө туура келет, сатылбай калат. Жегенге уже көп. Көбүнчө төккөнгө туура келгенде көбүнчө демөөрчүлөр дагы демөөрчүлөр булар кимдер? Активистер эмелер болуп калат. Акчасы бар адамдар, ошо айылдын эле тургундары дагы. Мамлекеттик программалар, кайсы программалар иштейт ушу ишкердик боюнча силерде? Ийгиликтүү аймак долбоору. Мамлекеттик, ооба. Алар эмне менен камсыз? Акча менен алар ошол жанагы эмелерди берди, оборудованияны берди. Азыр мен унутуп калдым эменин атын, ошол берген уюмдун атын. Бирок мамлекеттикпи же бул мындай эл аралык долбоор? Эл аралык уюм. Эл аралык уюмдар, Ооба. Демек көбүнчөсү эми гранттар болуп калат, гранттар болуп калат. Гранттар деле толук бербей калат да. Силерден дагы барбы деген эмелер болот. Ошондо мамлекет каржылайт. Мисалы, биз ача көздөгөн бизнестин мисалы келтирсек 4 миллион сом турса, мамлекет 2 миллионун баягы эл аралык эмелер, уюмдар бир 2 миллионун берген учурлар болот экен. Мен жаңы эми айылдык кеңешке депутат болуп, ошондой долбоорлор бар экенин эми таанышып атам. Мен көбүнчө ошол өзүмдүн негизги кызматым банк кредиттик каржылоо бөлүмүндө иштеген үчүн кредит
менен жеке микрокредиттерди берип жүргөм. Бирок кредитин алганда да бериши бар да, бергенге көбүрөөк берип каласың да. Ошондой Банкрот болгондор барбы? банкрот болгондор менин учурумда боло элек. Демек сиз өзүңүз ийгиликтүү иштеп турбайсыңар. Анын баарын кичине көрө туруш керек да. Анан могу иштейт же иштебейт деп ошон үчүн деген бетме бет кезиксиңер да. Ооба. Анткени бул да силер үчүн да деген тобокелдик болот. Тобокелдик аябай чоң болот. Сиз жоопкерчилик Менде болот. Ошон үчүн мен көзүм карап, биринчи ошол мага келген кайрылган инсандын чын жүрөгүнөн мотивациясын, каалоосун байкайм. Эгер жана айткандай эле адамда чын биринчиден эң биринчи каалоо болсо, ал банкрот болбойт. Анан биз жыйынтыктап кетсек, өзүңөрдүн да ой пикирлериңерге эгерде айтылбай калган болсо, азыр жыйынтыктап кетсеңиздер болот. Негизи ошол эмнени сунуштайт элеңер? Жеке ишкер, мына жаштар азыр баштайт элем деп келатканда эмнени сунуштайт? Мен жана эме окууга муктаж деп айттым го. Мен иштеген ошо микрокредиттик уюмда, компанияда бизде платформа сатабыз. Бизде ошол консультация бар. Ал ошол мөөнөтүнө жараша 6 айлык, 3 айлык, 2 айлык консультация берген, кеңеш берген платформанын даяр платформа бар. Шакырып окуй бер да. Азыр эме техниканын заманы го, ошол мобилдик эле колдонуу телефонуна жүктөп беребиз. Ошол жерден каалаган суроосуна кайсы бизнесте кандай болот, бүт бар даяр платформаны эме сунуштайбыз. Мен иштеген. Эмнени сунуштайт элеңер? Менин бизнесимде эч жака баруунун кереги жок. Телефон менен интернет эле болсо, өзүндө каалоо болсо болду. Үй жумушун, мектепте башка жумуштарын кылганча эле ошол жумушту алып кетет. Сизчи? Мен ушу жергиликтүү кеңеште депутат болгонума байланыштуу мен ушундай идея пайда болду. Барганда мен ошол айылда адам аз эле да. Анан кимдер ушул бизнеске кызыгып, кадам таштап аткан айымдарды дагы өз ара ушинтип топтоп, өзүбүзчө пикир алмашып, мен бул жерге келгенимин дагы аябай чоң пайдасы болсун десем болот. Керектүү адамдар менен тааныштым да. Мисалы менде эгерде финансылык сабаттуулук боюнча билимим жетишсиз болсо, бул Рана эжеге чала калганга мүмкүнчүлүк жаралды. Андан сырткары ошол айылдагы бизнесин дагы кененирээк тааныштырам десе, медиа сабаттуулук керек болсо, бул Оксана эжени тааныштым. Керектүү мага тренинг болду да. Бул жерде сиздер турасыздар. Насип болсун. Биздин эң мындай алгачкы максат ушу айымдарга көмөк көрсөтүү. Анткени биз эң ошо долбоордун башталышында биз ошону түшүндүк да, эгерде айым бактылуу болсо, анда үй бүлө бактылуу болот. Мындай маанайы жарык, өзүн дегендей ток сезген айым чын эле жакшы балдарды тарбиялайт. Анан күйөөсүн да шыктандырып турат да. Мына мен иштеп атам, сен да иште, давай экөөбүз чогуу иштейбиз, давай чогуу ушундай бизнес ачалы деп, анан айым өзү дегендей жаркылдап турса, үй бүлө да жаркылдап, мындай ырыскы да толо баштайт да. Биз ошону эң башында ошо долбоорду баштап келатканда ошону түшүнүп, анан айымдарга жардам бергенге биздин ушу максатыбыз болгон да. Биз ушундай канча 13-чү тренинг болуп атат биз үчүн. Ушу кыйын долбоордун алкагында 250дөн ашык айым биздин тренингден өтүп, ар кандай айымдар силерге окшогон. Финансы жактан, мугалимдер, андан тышкары юристтер, журналисттер, жана депутаттар болгон баардыгы өзгөчөлөнгөн айымдар да, баардыгы ийгиликтүү айымдар. Аны элестеткиле, ошо 250 адамдан андан ары да аларда деген 10 киши үйрөтсө, мындай бололу, мындай иштейли деп үйрөтсө, кандай гана ошо Кыргызстан өнүгүүсүнө салым болот деп мен эсептейм. Анан сөзүмдү жыйынтыктап, жана кыргызда мындай сөз бар го,
ууруңду тарбиялайм десең уулуңду тарбияла, улутуңду тарбиялайм десең кызыңды тарбияла дейт да. Ошондуктан бул бизнес тармагында эле эмес, ушул жалпы үйдөгү баягы вазир жакшы, хан жакшы дегендей, аял жакшы болсо, аял билимдүү болсо, бул эркекке күчүнө күч, демине дем берүүчү үй бүлөдө ошо аял киши да. Мына сиздердин тренингиңиздерге мен сиздерге келгенде эле сиздерди көрүп аябай кубанычта болдум. Анткени жалаң аялдарды топтопсуздар. Бул деген сөз биздин улутубуздун учур кыйыгы аябай жакшы тармак, жакшы туура жолдо баратыптыр деп мен аябай кубандым да. Анткени аялдар бири-бирибизди колдосок, бири-бирибизге жардам берсек, жанагы сыртта эми көчөдө бири-бирибизди тааныганда мындай эле сыртыбыздан эле кийимибизди эле карап өтөбүз да. Баарлашып келгенде бири-бирибизге аябай керек экенбиз да. Аялдар десеңиз, баарлашып келгенде ар бир адамдын артында дүйнө өзгөчө. Мен оюму сиз окугандай эле айтып жатасыз, рахмат. Анткени биз эфирге чыгып сүрдөп жатабыз да, сиздин мага берген сөздөрүңүз аябай жүрөгүм жылып, мен аябай толкунданып жатам. Ушундай аябай үлгүлүү айымдар менен таанышканыма, ушу бүгүн ушул жерде отуруп сиздерге жолугуп калганымда бул өзүнчө бир керемет да. Ошого жаратканыма чексиз шүгүрлөрдү айткым келет. Шүгүр болсун. Силерге чоң ыраазычылык билдирем. Биз менен ушу айтып кетейин, Оксана Байматова, Кыргыз Ата айылдык кеңешинин депутаты болду, ноокаттан бери келди. Мугалим Айзада Нурпазыл кызы, Өзгөн району Ири Суу айылдык кеңешинин депутаты. Силерге да чоң ийгилик, жакшы сөздөр, жылымдуу сөздөрдү бизге айттыңыз. Сизге да ушу жакшы, сонун бизге жүрөктү жылыткан сөздөр үчүн сизге чоң ыраазычылык билдирем. Негизи ыраазычылык билдиргенди да биз үйрөнүшүбүз керек. Алла Таалага ыраазычылык билдирип, мындай шүгүр деп айтыш керек. Мына бүгүнкү күндө ушинтип Ошто отурабыз, Ошко чейин биз жетип келдик. Оштон ушундай убактылуу студия ачсак да, силерди мына чакырып, ушинтип биз да баарлашканыбызга да кубанычтабыз. Анан ошондой эле биз менен Ранахан Мадимарова, Кадамжай району Орозбеков айылдык кеңешинин депутаты болду. Силерге ийгилик каалайм, аябай чоң сонун иштерди жасаптырсыңар. Ошонун баарына ийгилик коштосун. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз да силер менен коштошобуз. Биз менен болуңуздар үчүн ыраазычылык билдирем. Саламатта болуңуздар. Сегодня мы будем говорить о том, какая ситуация у нас в Кыргызстане. Можно ли это сказать, что Мы работаем в прямом эфире.